Assalamu alaikum. Maşına keş kanalın görüşçüleri, cana cazıl uçuları. Kutman geçiniz dermenen. Köngülünüzdördü şulunağa burmakçımın. Bu Toyota Camry. 30. kuzufta. 35 be. 35. kuzufke. Ce restyling tep koyağız bu. 2005 yılı çıkarılgan. Kıymıldatkıştın kölömü 2-4. Döngülöktörün görülü 4 döngülö öten jaykı protektorları jakşı. Salonunu ötsök. Başkarı kunopkaları. Oturuşları da mınanda elektro jıldırgıştakken regülüровка. Мультироль, коробка автомат, подлокотник, утруштарный даже вот сам, надо и велюр ткань. Мына багажный отсек жагы. Эми кичине караңгы болуп сиздерге жакшы көрүнбөй калышы мүмкүн. Өзүм деле айта кете берейин. Ичи таза, өзүңүздөр билесиздер, кыйла кенет көп чыгып атат. Мына моторун отсек жакта көрсөтөйлү. Эми башкысы баасына кайрылалы. Айтылыш баасы 450 000 сом деп атат. Уна Ош шаарында. Эсин байланыш номерлерин айта кетейин. 555 555 93 93 21 21 06 06. WhatsApp номери да ушунда экен. Өзүздөн да айта кетели, урматтуу көрүүчүлөр, биздин канал аркылуу ушунтай өз унаңыздарда сатыңыздар. Eğer Ош шаарына келгенге мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мындан да жандуу тартып берем мен. Алыста болсоңуздар, убактыңыздар жок болсо дагы, биздин канал аркылуу сатсаңыздар болот. Ал үчүн биздин WhatsApp номерге фото, видеого тартып, унаны жөнөтүңүздөр, биз жарыялап чыгарып беребиз. WhatsApp номерибизди айта кетейин. 701 118 118. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.